таласта алтын тамга аттестатын алган бүтүрүүчүгө сыйлык тапшырылды талас районунун шумкар айыл аймагындагы асылкан бөрүбаев атындагы орто мектебинин бүтүрүүчүсү адинай хаписова артыкчылык аттестатын алды ал бул жылы талас району боюнча алтын тамганы жалгыз алган бүтүрүүчү болуп калды жыйырма бешинчи майда асылкан бөрүбаев атындагы орто мектебинде акыркы коңгуроо аземи болуп өттү ага шумкар уя айыл өкмөтүнүн башчысы бакыт кыдыралиев катышты ал айыл өкмөттүн атынан башка окуучуларга үлгү болуш үчүн адинай хаписовага айфон он беш үлгүсүндөгү телео анын ата энесине 100 000 сом мектеп жетекчиси менен класс жетекчисине эс алууга дубайга жолдомо мектепке mercedes бенz спринтер үлгүсүндөгү кичи автобус тапшырды буга чейин 2023 миң жыйырма үчүнчү жылы айыл аймактагы мектептердин бүтүрүүчүлөрү алтын тамга артыкчылык аттестатын алса ал мектепке автоуна берилери айтылган быйыл талас облусунда 11 биринчи классты эки аяқтап окуучу аяктап жатат талас облусу боюнча 8 окуучу алтын тамгага ээ болду административдик аймактык реформанын алкагында бекмолдо жана осмонкулов айыл аймактары бириктирилип сасык булак айылын административдик борбор деп аныктоо менен шумкар уя айыл аймагы түзүлгөн шумкар уя айыл өкмөтү талас районундагы дотациядан чыккан айыл өкмөттөрдүн бири айыл аймакта жер үй алтын кени жайгашкан айыл өкмөттүн бир жылдык бюджети эки жүз отуз миллион сомду түзөт